Салам алейкум, урматтуу достор! Мен сиздерге жанакы 28-сентябрда Ош шаарында Азаттыктын оператору Айбек Кулчумановду, Райым Атраимовду тартууга кийим тапшырмай берди эле деп, балдар келип жана жабдыктын баарын тартып алып, камераны, дрондун пультун тартып алган иш боюнча мен да өз оюмду айта кетейин дедим. Бул өтө терс көрүнүш да. Журналисттер деген төртүнчү бийлик деп коет. Себеби деген журналисттер баардыгын, биз маалыматты кайдан алабыз? Биз маалыматты именно журналисттерден алабыз. Журналисттер президенттен интервью алат, спикерден алат, депутаттардан алат, министрлерден алат, жөнөкөй адамдардан маалымат алат. Анан маалымат бизге жетет. Анан кээ бир журналисттер бийликти мактайт, кээ бирөө чындыкты айтат, кээ бирөө нейтральный позициясын айтат. Анан ушинтип Азаттык постоянно чындыкты айткан абройлуу телеканал, радио Азаттыктын журналистин коркутуп үркүтүп атканы, жабдыктарын тартып алганы — бул өтө оор кылмыш жана мындай нерсеге биз эч качан жол бербешибиз керек. Андыктан келгиле, баардык Facebook колдонуучулар, блогерлер, журналисттер бирин бирибизди колдоп турбасак, бизди бирден бирден сындырып коет. Ошон үчүн чындыкты айткан журналисттерди ар дайым колдойлу, алар бар болушсун. Себеби бул демократиялык мамлекеттин бирден бир символу — бул көз карандысыз эркин журналисттер. Ошондуктан келгиле, баарыбыз ушул, баарыңар видео тартып, тартпасаңар, тарткандарды бөлүшүп, ушинтип Малаховду талагандай талайлы, талап кылалы. Жанакы журналисттерди коркуткан, үркүткөн эмелер сөзсүз мыйзам чегинде жоопко тартылыш керек. Ошондуктан дагы бир жолу кайрылам: бул уже бийлик эмес жана коррупционер Матраимовдун иниси аким, жанакы ким эле, Кара Суу районунун акими Тилекбек Матраимов жабдыктарды берет, берет деп, берки журналист чалса, берет, берет деп айтып атканы — бул уже далил. Ал аким кайдан билет андай случай болгонун? Эмне үчүн берет, берет дейт? Ал эмне, сотпу же тергөө иши боло элек деле уже берет, берет, башкача айтканда, кечирип койгула, жабдыктарыңарды берет деп журналист чалганда ошону жооп бергендиги — бул уже далил. Анын жигиттери кылганы — бул уже далил. Ошон үчүн келгиле, жоопко тартылсын, ошону талап кылалы. Баардыгыңыздарга рахмат. Кайдыгер карабайлы, ынтымактуу бололу.